Саламатсыздарбы балдар. Азыр силерге алгебра сабак болот. Бүгүнкү сабакта биз квадраттык теңдеме деген теманы өтөбүз. Бүгүнкү сабактын максаты квадраттык теңдемеге аныктама беребиз. Теңдемеге катышкан чоңдуктарды аныктайбыз. Эмне үчүн квадраттык теңдемеде биринчи коэффициент нөлгө барабар эмес экендигин чечмелейбиз. Жана ошондой эле кандай теңдеме толук эмес квадраттык теңдеме деп аталат. Анан толук эмес квадраттык теңдемени чыгаруунун алгоритмин үйрөнөбүз. Ошондой эле сабакта тырышчаактыкка, жоопкерчиликке тарбияланабыз. Эмесе кандай теңдеме квадраттык теңдеме деп аталат? Эгерде теңдеме ax квадрат кошулган vx кошулган s барабар 0 түрүндө берилсе, мындай теңдемени квадраттык теңдеме деп атайбыз. Теңдемеге катышкан x өзгөрмө чоңдук, ал эми a, v, s деген тамгалар кандайдыр бир сандар. Теңдемедеги x квадратка көбөйтүлүп турган a деген коэффициент 0дөн айырмалуу болуш керек. Бул өзгөчө айта турган өзгөчөлүк. Квадраттык теңдеме болуш үчүн a 0дөн айырмалуу болуш керек. Эми кандай теңдемелер толук эмес квадраттык теңдемелер экенин токтололу. Толук эмес квадраттык теңдеме болуш үчүн экинчи мүчө же үчүнчү мүчө 0гө барабар болуш керек, же экинчи, үчүнчү мүчө бир эле убакта экөө тең 0гө барабар болуп калышы мүмкүн. Мына ошол учурда берилген теңдемени толук эмес квадраттык теңдеме деп айтабыз. Эми балдар, толук эмес квадраттык теңдемелерди чыгарууну карайлы. Номер биринчи мисал. Номер биринчи мисалда теңдеме 2x квадрат минус 11x барабар 0 түрүндө берилген. Демек, мында теңдемеде s деген коэффициент 0гө барабар экен. Бул теңдемени чыгарыш үчүн x деген көбөйтүүчүнү жалпы көбөйтүүчү кылып кашанын сыртына чыгарып жиберсек, анда x көбөйтүлгөн кашанын ичинде 2x минус 11 каша жабылат, барабар 0 түрүнө келет. Мындан көбөйтүүндө качан 0гө айланат? Көбөйтүүчүлөрдүн бирөө 0 болсо, демек x барабар 0 же 2x минус 11 барабар 0. Мындан x барабар 0 жана x барабар 2ден 11 деген жооп келип чыгат. Эми балдар, экинчи мисалды карайлы. Экинчи мисалда теңдеме 2x квадрат минус 18 барабар 0 түрүндө берилген. Өзүңөр көрүп тургандай, бул жерде v деген коэффициент 0гө барабар экен. Мында берилген теңдемени чыгарыш үчүн 2 деген көбөйтүүчүнү кашан сыртына чыгарып жиберебиз, анда 2 көбөйтүлгөн x квадрат минус 9 барабар 0 деген теңдеме келип чыгат. 2 өзүңөр билесиңер 0гө барабар эмес. Демек, көбөйтүндү 0 болуш үчүн кашанын ичи 0 болуш керек. Демек, x квадрат минус 9 барабар 0 деген теңдемени чыгарабыз. Мындан x квадрат барабар 9, x биринчи, экинчи барабар плюс минус 3 деген тамырлар келип чыгат. Эми балдар, экинчи коэффициентта, үчүнчү коэффициентта бир эле учурда 0гө барабар болгон учурун карайлы. Башкача айтканда, үчүнчү мисалда 5x квадрат барабар 0 деген теңдеме берилген. 5 0гө барабар эмес, демек x квадрат барабар 0 болуш керек. Мындан x'тин 0гө барабар экендиги келип чыгат. Азыр болсо балдар, толук квадраттык теңдемелерге бир нече мисалдарды келтирип, ошол толук квадраттык теңдемелердеги коэффициенттер тууралуу маалымат алалы. 8 класстын окуу китебиндеги номер 582 көнүгүүнүн биринчисин карасаңар. Биринчисинде теңдеме 9x квадрат минус 5x кошулган 4 барабар 0 түрүндө берилген. Бул толук квадраттык теңдеме. Мында a-нын мааниси 9га, v-нын мааниси минус 5ге, s-ныкы
4'kө барабар. 8 класстын окуу китебиндеги номер 582 көнүгүнүн биринчисин карасаңар. Биринчисинде теңдеме 9х квадрат минус 5х кошулган 4 барабар 0 түрүндө берилген. Бул толук квадраттык теңдеме. Мында A'нын мааниси 9га, V'нын мааниси минус 5ке, S'ныкы 4кө барабар. Эми экинчисин карайлы. Экинчисинде да 6х квадрат минус 3х минус 2 барабар 0 түрүндөгү теңдеме берилген. Бул толук квадраттык теңдеме. Мында A'нын мааниси 6га, V'нын мааниси минус 3кө, S'ныкы минус 2ге барабар. Үчүнчүсүн карайлы. Үчүнчүсүндө теңдеме минус х квадрат кошулган 2х кошулган 3 барабар 0 түрүндө берилген. Демек мында A'нын мааниси минус 1ге, V'ныкы 2ге, S'ныкы 3кө барабар. Балдар, ушу менен сабагыбыз аяктады. Үйгө тапшырма. Силердин окуу китептеги номер 583 көнүгүү.